Чалгындалып, аныкталгандар баарына лицензия берилип калды. Эми дагы чалгындалыш керек, туурабы? Калганы, э? Ооба. Эми ошол чалгындоо иштеринде дейм да, эми предварительный барбы дагы? Бар дагы бир 60 бар же 50 бар же 40 бар деген барбы же жокпу? Андай болобу, болбойбу? Урматтуу депутат айтып кетпедиби, 3,5 тонна потенциал бар деп. Запас эмес, потенциал. Ну, где то реально бир 2,5 тонна бар бизде да потенциал алтын боюнча. Баланста 850 деп коелу дагы. 2,5 не тонн, нет, 2,5 миң. Миң. 2,5 миң тонна бар алтын боюнча. 3,5 миң тонна. Потенциал жок, 2,5 реально, а баланста бир 850. Ну и дагы 1,5 миң тонна бар, изилдесе болот, табабыз. Анда бизге, эгер ушул айтылып аткан тонна биздин алтын байлыгыбыз бар болсо, бул жакшы эле нерсе, биздин мамлекетибиздин келечеги бар анда дагы, туурабы? Кийинки муунга жете турган, кийинки муунубуз ала тургандай, кийинки муундарыбыз такыр эле кулжурап, бизде мындай деген бир түшүнүк болуп кетпеш керек болуп атат да. Эй, бизде бүгүн эле бүт баарын алып, касып, жок кылып салып атабыз деген нерсе болбош керек деп ойлойм да мен. Бул боюнча эми мен ойлойм, концепциясын мүмкүн кабыл алып берсек, андан кийин концепциясында.